кечиңиз менен көрөрман жана угарман. Асылжан программасы өз эфирин баштайт. Белгилей кетсек, аталган программа Айгине маданий изилдөө борбору менен биргеликте ишке ашып жатат. Бүгүн бизде мейманда Байра брендинин негиздөөчүсү, дизайнер Толгоной Байра. Эфирде мен Айгерим Кулатбекова алып баруудамын. Алдыдагы 30 мүнөт бою биз менен бирге болуңуз. Саламатсызбы, студияга кош келдиңиз. Саламатчылык, чоң рахмат. Биз буга чейинки эфирлерде мындай зордук сомбулукка кабылгандар ал социалдык абалына, билимине карабай туш болот экенин билдик. Анан айрым үй бүлөлөрдө негизи зордук сомбулук орун алып жатканын сиздин оюңузча бул эмнеден келип чыгат деп ойлойсуз? Анан эмнеге бул үй бүлөлөрдө орун алышы мүмкүн? Мындай да зордук зомбулуктун ар кандай түрлөрү болот. Анан кийин ошончун анын причинасы деп коеюн, ошонусу да ар кандай болот. Мисалы, физикалык зордук зомбулук болот, эмоционал эмоция жагынан дагы, психология, психика жагынан дагы зордук зомбулук болот. Анан алардын себептери түрлүү. Мисалы, мен өз көзүм менен көргөм, мындай физикалык жагынан аябай аял жубайын өзүнүн аябай кыйнап, уруп, согуп деп коеюн, ушунчалык аябай кыйнаган учурларды дагы. Анан бирок ойлочумун ошондой эле болот экен зордук зомбулук депчи. Бирок өзүм чоңойгондон кийин мен ойлочумун, менде эч качан андай болбойт деп. Чынында эле андай болгон жок физикалык жагынан, бирок мен өзүм билип билбей психикалык жагындагы эмоция жагындагы эмоциялык тарабынан аябай мындай кыйналдым. Ошон үчүн себептери ар кандай болот. Мисалы, Совет Союз убагында көбүнчө үй бүлөлөрдө аялы күйөөсүн коргоп жумушунан кетип калбасын, жумушунан түшүрүп койбосун деп аброюн ойлоп анда ошентип ойлоп баарына чыдай берчү экен да. Мен ошо кичинекей кезимде ушундай окуяларды көргөм. Анан кийин аябай көк ала болуп аябай кыйналып жүргөн айымдарды көргөм. Анан кийин таң калчумун, эмне үчүн таштап кетпейт деп, эмне үчүн бул үй бүлөнү эми бузулса бузула берсин, эми көңүлү тынч болуп өзү ден соолугу чын болуп жүрө бербейби деп ойлочумун. Көрсө ушунун себептери аябай мындай чукул болот экен да, терең. Мисалы, бизде кыргыздарда да кандай окуялар болот. Илгери жаш кичинекей кыздарды мындай боюна жетип калса аларды күйөө берип койчу, ала качуу дегендер да болчу, кыздын өзүнүн макулсуздугу жок эле үй курганы мындай куруш керек болуп калчу да, макул болуп отуруп калышчу кыздар баарына чыдап. Ошондо сексуалдуу жагынан дагы зордук зомбулук көрүшчү. Ошо ар кандай түрлөрү болот зордук зомбулуктун. Бул маселени эң негизгиси билим берүү, ачык айтуу аркылуу чечсе болот деп ойлойм. Көбүрөөк соц тармактарда ушул жөнүндө айтып, ачыкка чыгарып көп сүйлөшсө элдин ой жүгүртүүсү дагы өзгөрүлөт. Ойлонуп баштайт, чындап эле мен коркпошум керек экен, мен жалгыз эмес экенмин депчи. Кээ бирөө ойлойт экен, уят деп айтпаш керек деп, кантем андан кийин, же болсо ким мени колдойт, мен көчөдө калып каламбы деп, ушундай ар кандай ойлор болот экен. Ошо ушул сиз айтып жаткан мындай зордук зомбулуктан чыгып кетүү жагында, мисалы бизде аял кетип калуусуна негизи күчтүү аялдар коомдун пикирине дагы эсептешпей, бул менин жашоом деп чечкенден кийин биз көп учурда финансылык көз карандылыктан улам да аялдар калып калат деп айтабыз. Балким анда андай финансылык көз карандысы дагы болбосо дагы эркеги тарабынан бир күчтөлүп алынып калып аткан учурлар дагы кездешсе, бул учурда коомчулук аларга эмне кылып жардам берип, эмне кылса болот бул жерде?
Чынын айтсам мен жакшы жооп бере албайм бул суроого. Анткени бул тарапта мен коомдук иш алып барган эмесмин. Анан өзүм дагы мындай жардамчы болуп, жардамчы катары мындай өзүм дагы аракет жасай элекмин чынын айтсам, бирок мен билем, мисалы ООН тарабынан атайын ушул жагында иштеген организациялар бар. Алар атайын бир кандай десем, коомчулук, өзүнчө бир үй, аларды башкача бир профессионалдуу тилде башкача кризистик борборлор боюнча кризистик борборлор деп айтат. Мен сурагым келип аткан нерсе бул сиздин тажрыйбаңыздан улам, мисалы кантип чыкса чыгып мындай ошондой, мисалы сиз кантип чыккансыз, балким өзүңүздүн тажрыйбаңыз аркылуу деле айтып бере аласыз. Мен өзүм жөнүндө антип деле айткым келбейт, бир ойлоочумун мен ушундай акыбалда экенмин деп. Ар бир адам билип билбей эле жамандык каалабаса деле, жакшы көргөн адамы деле, ата энеси деле баласына билбей ушу зордукту деле көрсөтүп кое алат экен да. Анткени ал өзүнүн эмоция жагынан мындай кыйналган адам, өзүнүн контролдой албаган адам, анан кийин баласын мен сени тарбиялап атам деп уруп согуп ушинткен учурлар деле болот эмеспи? Мисалы бизде келин кайнене деген маселе бар эмеспи? Мындай экен да, эң биринчиден адам өзүнүн талабын, өзүнө эмне керек экенин айтканы даяр болуш керек экен, эч качан ошол жагынан кайтпаш керек экен да. Сени кызып атабы, бирөө сени мындай басып сүйлөбө, унчукпа деп эле сенин эгемендүүлүгүңө басып чектеп сени кыйнап аткан болсо, ошо биринчи сигнал экен. Ошондой эле элге чыгып, мындай дос, тааныштар менен көбүрөөк сүйлөшүп, ошондой акыбалдан чыкканга аракет кылыш керек. Аны үчүн албетте кандай десем, эч кимди аябаш керек экен башкаларды. Мисалы, көбүнчө келиндер ата энесин аяп, ата энесине айтпай коет, унчукпай коет, анан кийин ошентип чөмүлүп ушу кирип кетет кыйынчылыктарга. Андан чыгыш, анда күндөн күн өткөн сайын кыйыныраак болот да. Ошон үчүн мен ойлойм, аябаш керек эч кимди, башкаларды уялбаш керек. Бизде бар да мындай, биз намыс көйбүз деген ошондой дагы себептер болот. Анан кандай десем, албетте билимдүү болуш керек экен. Сен эгер билимдүү болсоң, сен бул дүйнөдө жоголбойсуң. Сөзсүз жумуш сага табылат, сөзсүз күнүмдүк жашооңо болсо дагы башында акча каражат табып бутуңа туруп кетесиң. Ошон үчүн айтам, билимдүү болгула деп айтам ар бир адамга. Жана сиз жомболуктун түрлөрү жөнүндө айтып, жана бул буга кабылып жатканда, мисалы бул норма деп эле кабыл алып калган дагы учурлар бар деп айтып жатпайсызбы? Анан бизде бир адистер буга чейин ошо бир зомбулук экинчини чакырат деген дагы пикирлерин айтышты эле. Мисалы башында ал эмоционалдык болушу мүмкүн, кийин психологиялык жактан зомбулук көрсөтүп баштайт, андан ары экономикалык, анан барып барып эчтеке, мисалы сиз айткандай, унчукпай койсо же бул туура эмес деп айтпаса, анан физикалык зомбулук башталат деп. Сиздин тажрыйбаңызда мындай зомбулуктун кайсыл түрүнө кандайча кабыл алгансыз балким? Өзүм жөнүндө деги бул жеке турмуш жашоо деп такыр эч кимге айткым келбейчү, бир эле бир подкастка чакырып калышып, ошондо кичине мындай ачык айтып койсом, азыр көп чакырып калды ушундайга. Ошон үчүн ачык мындай азыр деле айткым келет. Мен ойлочумун, мен мындай окуяга кирген эмесмин, мен өзүмө өзүм мындайга макул эмесмин, мен мындайга мындайдан алыс боломун депчи.
эми макул эми элдер четин мындай сырттан көрүп мен жөндө бул деле кыйналган экен деп ойлоп аткан болсо эми өзүмдүн тажрыйбам жөнүндө айтып кете берейин. Мен ошо айтып атпайм, кичинекей кезимде кошуналарымды көрчүмүн да. Дайыма эле уктап атсак эле кыйкырып урушуп, анан кийин аялын көчөгө кууп жада калса бычак менен кууган ушундай чуркаган ушундай учурларды көрүп калгам мен кичинекей кезимде. Анан ошондо аябай өзүмө мындай чечим алгам да, мен күйөөгө тийсем мени кичинекей эле мындай чыпалагы менен эле тийип койсо мындай урушуп урайын дегенсип урайын десе эле ошондо мен дароо ажырашам деп ошондо өзүмө бир мындай принцип коюп алгам да. А бирок мен ошо андан кийинки ошо турмушумда андайга мен өзүмдү андайга киргизген жокмун, андайга андай болгон жок. Бирок акырында ошого жетейин деп калган, анткени башында мен билип билбей психологиялык жагынан ошо зордукту көрүп баштаган экенмин да. Андан кийин өзүм эле мындай унчукпашым керек деп атып эле өзүм ошо батып кетиптирмин. Анан өзүм байкабай тилим кыска болуп өзүм эч жака чыга албай, чыксам сен кайда бардың, сен муну кайдан алдың, чектөөлөр ушундай болуп калган да. Анан бирок ойлойм, бул психологиялык зордук зомбулук эң кыйын. А бул анан кийин андан чыгыш бул депрессия аркылуу, психологтор аркылуу мындай аябай кыйын процесс. А эгер сен адамды сүйбөсөң, жакшы көрбөсөң, тааныбасаң, биринчи жолу көрүп атсаң, анан физикалык жагынан эле зордукту көрүп койсоң, мындай органдар атайын келип, милиция келип аны наказывать этип ушинтип эле койсоң, анан кийин өзүң да мындай кичине дарыланып койсоң болду, ушу менен мындай кичине жеңилденип оңоюраак чыгасың да. Бирок албетте ошондо деле психологтордун жардамы керек болот го деп ойлойм. Анан ошон үчүн эң негизгиси бул ичиң менен сен күчтүү болушуң керек. Бул дүйнөдө ар бир адам бул бир гана дене эмес, бул деген ошо орусча айтканда личность, дух бар адам да. Ошо биз жаныбар эмеспиз да мисалы. Ошон үчүн сүйлөгөндү билгиле, үйрөнгүлө, баардык жерде өзүңөрдүн оюңарды айтканы, укугуңарды билип жүргүлө. Ошо ушундай дейм. Демек ошол мындай бул нерсени түшүнгөндөн кийин, биякта зомбулук болуп атканын, бир туура эмес нерселер болуп атканын түшүнгөндөн кийин чыгуу жолдору кандай этаптар менен жүрдү? Мисалы кантип эмне болсо да кыйналсам дагы көңүлүм тынч болсун, балдарым жакшылыкта мындай ата эненин бактылуулугун көрүп жакшы атмосферада өсүп чоңойшсун деп ошо балдарым үчүн бөлүнгөм. Деградация деп коет го, андайга кирип кетпейин деп анын сезип атканда ушундай деградация болуп бараткан. Ар бир адам күндөн күн өткөн сайын билим алып жүрүш керек баары бир. Анткени билимдүүмүн, баардан билем деп эч ким айта албайт го. Акырындап кийим чыгарганы дароо эле өтүп кеткен эмесмин. Мисалы самсы жасап балам уктап атканда самсы иниме тапшырып коюп, иним бир павильонго алып барчу, ушул жерден сатчу. Ошондойдон да эле баштагам. Мындай кичине коммерциялык ой жүгүртүп болсун депчи мээмде. Анан кийин идиш алып, даяр идишти алып сатып мындай соода кылып жүргөнмүн. Анан колум менен украшение жанакы табигый таштардан сонун бир шурларды жасап сатып жүргөм. Анан кийин ошондо өзүм сезип баштадым чыгармачылык адам экенин, кийим чыгаргым келип атат деп. Анан кийим чыгарып баштадым. Бирок мен кандай ошо үй бүлөдө жашап жүргөндө эле ошентип аракет кылып жүргөм. Бир күндө 2 саат, 3 саат
бөлүп ошондойго. Анан кийин албетте мындай чоң өнүгү бардыгынан бошогондон кийин өзүмө өзүм кожойке болуп калгандан кийин ошентип өнүгү башталган. Ошондо сизде бир мындай зордук сомбулук бир гана жолдошуңуз тарабынан эмес, кайын журтуңуз, башкача айтканда кайын энеңиз тарабынан дагы андай мамилени көргөнсүз да турабы? Ооба, бул ачык эле эми мен жамандаганым жок, эми мен деле өзүмдү жакшы адаммын деп эсептебейм. Мени деле балким бирөө бир жагынан жаман деп айтат. Мен өзү ушундай адаммын да, анткени мынтип эле айтып калсам анан ии деп ойлоп калышпасын да. Мен деле мисалы мага келип сиз мындай экенсиз деп айтса, мен өзүмө критиканы алып ойлоном. Макул болом же жок болом же ушун ошого же макул эмес болом. Мисалы үйдө отур, эч жака барба, баланы бак, тамак ашты жаза деп коет. Анан кийин эртеси күнү эле бир суроо берип коюп, анан кийин ии бул эмнени билмей эле, ай сен мага жооп берип койчу, бул азыр бул эмне жөнүндө, бул эмне деп башкалардан сурап калчу да. Мага мындай байкабай мага суроо берип коюп, ай толгуна эмне деп ойлойсуң, бул эмне эле деп, ай сен үйдө отурасың, сен эмнени билмей элең депчи. Ушул эсимдер да аябай катуу тийген мага. Киши катары көрбөй калгандай да мен жанында жүрөм, чай куюп берип атам, а бирок мен алардын жанында жоктуу ага сезилгендей мага мындай отуруп алып мен жөнүндө жамандачу да. Мен эле чай куюп берип атам, мен эле ушу жамандай берчү жанындагы отурган кишиге. Ошо анан кийин мен айтып кете берем. Мисалы мен өзүмдүн апама деле кээ бирде мындай замечание деп коет го, орусча ушундай кылып коем апа депчи. Анткени бул кичине илгертен калган мындай мышление. Апа антип айтпаңыз, биз деле мисалы менсиздин кызыңызмын го депчи. Мен деле эки келиним бар, мен деген эки иним бар да апа деп. Анан ушинтип мен кечке айтып атып апама, апам башында уккусу келечү да мындай үйрөтпө мени, өзүм билем деген сеп. Анан кийин мен жок жок депчи, баары бир мындай спорго кирип мындай жеткизейин деп оюмду ушинтип койсом, кичине таарынып калчу мага. А бирок анан кийин бир эки айдан толгон ай деп мындай сүйлөшүп калчу да мен менен, тура эле го деп. Анан карасам келиндерге болгон мамилеси өзгөрүлүп калыптыр, чындап элечи. Анан өзү менен өзү алек болуп мына өзүн жашына карабастан, мисалы баарды жумшап, баардыгын жумшап отура берсе деле болмок. Азыр карасам китеп жазат, тияка барат, бияка барат, өзү эрти менен чыгып кетет, кайра келет, келип өзүнө тамак жасап алат, ушундай да. Бирок балдарга кыйыныраак болот экен да апасынын көңүлүн кыйбайын деп. Анан кийин же аялынын тарабында боло албайт, же апасынын ортодо кичине кыйналып чайналат. Бирок баары бир билиш керек экен, сен үйлөнгөнгө чейин сен үй бүлөң бул атайыныңы менен болгон үй бүлөң, сен үйлөндүңбү сен үй бүлө куруп атасың, сен үй бүлөң мына бул аялың, болочок балдарың, ата энең бул сен аманатың, бул сен бакты талайың. Бирок күчтүүрөөк болушуң керек мындай эркектей да. Ошо бул эми аябай терең маселе бул. Демек бизде мындай ошо кайнене келин маселеси деп айтып калбадык бекер? Эгер аларда мамиле келишпей жатса, көп учурда сен жолдошуң менен мамиле жакшы болсо болду да деп айтты берген, бул кайнене менен келин мамилесинде бир жакшы нерсе болбосо дагы бир таасирин тийгизет экен да деп түшүнсө болобу ошондой үй бүлөгө, жаш үй бүлөгө? Мындай да, эң негизгиси аял менен күйөөсү албетте ачык сүйлөшүп, бири бири менен ойлору менен бөлүшүп, бир ортого ойго келип, ортомчу ойго келип, анан кийин мен ойлойм тең болуш керек деп. Мен айтып кетейин кичине, менде мисалы күйөөм аракет кылчу менин ата энем жака барганы, бирок мен күнүгө алар менен жашайм да,
кайнатам, кайнене менен күйөөм жанымда. Бирок күйөөм көп жерлерге барбачу мен менен. А ошо туугандарым жакта бир мисалы чакырып калышсачы, аны мен макул деп жашай берчүмүн, жылдан жыл өткөн сайын. Бирок бир күнү ойлонуп калмайм, неге ушинтет? Мага кыйналып атам, мындай күйөө менен ушул жөнүндө сүйлөшөйүнчү ачык деп сүйлөшөйүн десем, мындай кагып койчу да. Ошол туура эмес. Ошон үчүн эки жактан сыйлаш керек, мындай бирди мамиле кылыш керек, бирок бөлүшүп алышат да аял менен күйөөсү эми экөө макул болуш керек да бардыгына. А бир өзү макул болбой, кичине кыйналып, анан же сүйлөшө албай, же айта албай отурса, ошондо туура эмес. А бирок бизде кыргыз салты бар. Бар бир келин деген келин бизде. Билбейм, мен мага жагат келин деген келин келди деп, келин болуп, кайната кайнинеге сыйынып, жүгүнүп койгону бул жакшы го деп ойлойм. Кайнене, кайнеже, кайнага дегендерди дагы билиш керек, ар бир өзүнүн ордун билиш керек. Ошол учурда эле алар тараптан дагы, мисалы сиз айткандай, адам катары сыйлоо, баалоо, урматтоо деген дагы мамиле мындай кайтарым байланыш болуш керек деген албетте, албетте. Мен улуумун, болду мен айткандай болот деген сип ал деле туура эмес, ооба. Ооба. Туп туура. Чоң рахмат, чын эле биз сизди күчтүү айым деп билебиз. Бул кырдаалдан чыгып, андан ары өзүңүздү тургузуп кеткен адам катары, анан ошо үй бүлөлүк зомбулукка кабылган адамдарга өзүңүздүн мындай кеңештериңизди, балким сунуштарыңызды айтып кетесиз, эмне кылса болот бул учурда? Өзүңөргө, өзүңөр ишенгиле, келечектеги жашоом ачык, жарык деп эч качан орусча уныние деп коет, кыргызча кайгыга чөгүп капаланып калуу дегенде. Кайгыга чөгүп капаланып калуу болбош керек, оптимист болуш керек. Албетте бул кыйын, бирок азыр ошондойго өтүш үчүн трансформационный практика деген бар. Бул интернетте, ютубта толтура, ошону поискке киргизип карасаңар эле өзүңөргө мындай азыр мындай сезесиңер да эмне керек экенин, ошол информацияны көбүрөөк уга берсеңер, өзүңөр тезирээк ошол акыбалдан чыгасыңар. Анан албетте жаныңарда силерди колдогон кишилер болсо ал андан да жакшы. Ошо ушул эле жерде мындай сизди мындай жашоодон алган тажрыйбаларыңыз, сабактарыңыз кайсылар болду, анан бул учурда кандай билимдерди алдыңыз? Мисалы трансформационный неме айтып кетпедиңизби? Ушул сыяктуу балким дагы. Мен психологко барган аракет кылгам бир эмес эки үчөнө, бирок аягына чейин ошол терапияларды ар киминде өткөн эмесмин. Анткени бир эки баргандан кийин эле мен билгем да бул адамдын мага сүйлөгөнү жагабы, жакпайбы, же болсо чындап эле мен билбеген нерселерди айтып атабы, же мен өзүм билген нерселерди элеби деп. Анан кийин бирок ошолорго баргандан кийин өзүмө бир чечим кылып, анан кийин өзүмдүн ой жүгүртүмдү өзгөртүп баштагам. Бул биринчиден. Анан экинчиден пандемия учурунда мисалы жумуш токтоп, баардыгыбыз үйдө отурганда мен аябай сүйүнгөм, анткени жумушка барбайсың, балдарыңды эч жака алып барбайсың, үйдө отурасың. Анан ютуб каналында аябай көп ошондой коучтарды уккам. Өзүңдүн ошол эмоцияларың менен ошо, анан дагы эмне деп айтам, ошон үчүн анан дагы бир чоң максат коюшуңар керек, өзүңөргө өзүңөр вывод кылышыңар керек. Мага эмне бул азыркы малда, эмне мага эң негизги?
Мисалы мен ошо күйөм деп жүрө бериптирмин да, анан мен ажырашкандан кийин дагы аны күтүп жүрө бериптирмин да. Анын бардык жактары мындай стоп лист деп коет, ошо стопто тура берген экен да. Бардык нерсени токтотуп коет. Токтотуп коюп, же болсо мындай акырындап өзү эле өнүгө берчи, мындай өспөй. Анан кийин бир жолу ошо ата энемдин үйүнө барганда атам ооруп калыптыр да ушул күнү. Анан кийин атамды көрүп мен ошондо эстедим да мага болгон үмүтүн. Анан мен ошондо ыйлап ага атама көрсөткөн эмесмин. Ошондон чыккандан кийин мен анда атамдын мага болгон үмүтүн үзбөйм, мен аткарамын деп мен иштеп баштагам, катуу иштеп баштагам. Ошондо мен сезгем, мен эмне баарынан уялып жүрөм, мен эмне үчүн башка бирөөлөрдүн көңүлүн карап жүрөм. Мага эң негизгиси бул атамдын мага болгон көңүлү, бул атамдын көңүлү, атамдын мага көз карашы, бул мага эң негизги. Башка эч ким эмне десе мага баары бир деп ошондо мен катуу иштеп баштагам. Ошондо көп жакшылыктарга жетип баштадым, мындай бактылуу болуп баштадым. Атаңыз жөнүндө айтканыңызды уккам мурда дагы. Бул сизге мисалы сиз эң акылдуу экениңизди айтып жана чоң мындай каалаганыңызга жете алат экениң дайыма айтып турганын айтып жатасыз э? Ооба, ушинтип айткан мага кичине кесимде сен болочок министрсиң, тигиндей мындай профессорсуң деп. Ооба, бирок антип айтпаса дагычы ата балага. Кичине кезиңде атаң сага көңүл бурбаса дагычы, ата деген ата да. Баары бир мен ойлойм, ушу ар бир адам баары бир мен мынтип ойлочу, мага мынтип атам айтчу да күйөөгө тегердечи: кызым, сен бизден бөлүнүп кетип атасың, сен билип кой, сен бул бизден чыккандан кийин, күйөөгө тийгенден кийин ушу күйөөңдүн үй бүлөсүндө кандай мындай принциптер, кандай правила, эрежелер болсо ушу менен жаша кызым деп ушинтип айтып калганда, анан мен ойлочумун, мындай чымчыктай болуп атанын үй бүлөсүнөн чыгып кетим, бүттү, эми цяктын оюн карап эле калышым керек деп. А бирок көрсө, бул туура эмес ой жүгүрдү да бизде, ошо кыргыз калкында эрлерден калган келин болду тяктыкы депчи. Көрсө келин болуп барасыңбы же жаңы бышкан күйөө баласыңбы, баары бир ар бир экөөңөр теңсиңер, экөөңөр тең адамсыңар, экөөңөрдүн ата энеңер бар. Эң биринчи адам, жакын адам ар бир адамга бул ата энеси, ата энесинин көңүлү. Ошону аял менен күйөө үйлөнгөндө ачык сүйлөшүш керек. Билесиңби, мен ата энеме мындай кылгым келет деп аялы же күйөөсү айтыш керек. А мен ата энеме мындай кылгым келет деп. Анан кийин экөө тең ата энесинин көңүлүн тойгузгандан кийин мындай кичине өзү мындай кичине мындай ата энемди ыраазы кылып койдум, эми кел экөөбүз бири бирибизге жашайлык деп ушинтип ачык сүйлөшүп алса ушундай жакшы болот. Бизде мындай дагы бар экен да, мен кичине кезимде да көрүп калчумун да, төркүнүң, сенин төркүнүң, менин төркүнүм деген бөлүү дагы бар да биздечи. Бул дагы туура эмес, бул ошондон ачык сүйлөшпөгөндөн дагы чыгат экен да. Ошондой. Анан кийин ошон үчүн бул фундамент ата эне дегенчи. Ошо канчалык атаң, апаң канчалык баары бир мындай бай болбосун, баары бир ата энеңдин көңүлүн карашың керек экен да. Эми ар кандай ата эне болот албетте, бирок ушунун баардыгын балансташың керек. Эфир соңунда сизден ошондо сиз кызыңызды балким турмушка узатып жатканда кандай кеңеш айтып эмне элеңиз? Эң биринчиден мен айтам, мен жөнүндө ойлобо дейм. Анткени ага мен ошондой болуш үчүн мындай экен да, дагы бизде балдар ата энеси жөнүндө да кечкечен ойлоп жүрө берет, үй бүлө курбай мисалычы. Ошон үчүн туура партнер табыш керек бул жашоодо, ачык сүйлөшкөнү,
мүмкүнчүлүк боло тургандай кылып. Ошон үчүн эң негизгиси күйөөң менен дос бол дейм мен да. Эң негизги дос болгула дейм. Андан кийин анан мени тааныштыр, анан көрөбүз дейм. Чоң рахмат сизге вактыңызды бөлүп биздин угармандарга кызыктуу пайдалуу маалыматтарды бергениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу жамааттык медианын көрөрманы жана угарманы, сиз Асылжан программасынын кезектеги көрсөтүүсүн көрдүңүз. Бул жолу бизде конокто Байра брендинин негиздөөчүсү, дизайнер Толгоной Байра болду. Эфирди мен Айгерим Кутбекова алып бардым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуз.